Келатсак, Өзгөндөн келдик да, через Өзгөн келатсак, бир эжебиз кетип атыптыр, көйнөк кийиптир, ушу фигурасы, көчүктөрү билинип турат, башына жоолук салыныптыр, жылтырак стоптору бар, жаңы жылда, анан бетине кара никап тагып алыптыр. Эмне деген кийим бул? Ол хижаб эмес, ого yana bitta хижаб керек үстүнө. Хижаб аялдын фигурасын көрсөтпөй турган келем болуш керек. Бетин жаап, көтүн ачып алгандай болуп калыптыр десепти, андай болбойт. Бетиң ушунча жаптыңбы, биягыңы дагы жап. Хижаб деген аялдардын кийими аврат жаап туруш керек. Кап кара кийинип, элдин жүрөгүн түшүрбө. О Саудия менен Иран кесилсең деле кийип ала бербе. Пайгамбардын аялдары кызыл сары кийим кийген хадистер бар. О карам кийим кийип, бизге өзүңүн жа диндар экенин көрсөтпөй эле кой, түшүндүңбү? Бизде кара кийбей эле кой.